Даткайым дастаны, биринчи бөлүк. Ажыбаев Эргешбай. Алайдан чыккан даткайым, дүйнөгө аты даттайын, мадыдан чыккан даткайым, маанилүү сөздүү даткайым, элине өмүр арнаган датка, огуна сөзүн кандаган датка, байыркы элди бактаган датка, кыргындан элин сактаган датка, эл ишеничин актаган датка, ааламга аты жазылган датка, өлтүрүп бала өксүгөн датка, эл сактадым деп көксүгөн датка. Огу менен орустар Ошко келген кези эле, байлыгына көз арткан максаттары бар эле. Байлап алып баарысын багындырам деди эле, аскасына алып барып атып салам деди эле. Каршылашпай кыргыздар качып кетет деди эле, ынтымагы бузулуп бачым кетет деди эле. Октары жок кыргыздар ойрон болот деди эле, ашуусунан ар жака ашып кетет деди эле. Ханышасы даткасын кармашабыз деди эле, колу бутун байлашып айдашабыз деди эле. Акылдуу аял ханыша алдынан тосуп чык деми, сөз менен баарын жык деми. Касиеттүү сөзүмдү ук, кадимден кыргыз кебин ук. Кан төгүүгө келгендер, кармашууга келгендер, кайрылып менин сөзүмдү ук. Кан деген катуу кек болот, бешикте калган балабыз бой жетип эр болгондо кегин алып жек коет. Канында бар кыргыздын, кан кууп жоону качырган, кармашта жоолор басынган, кан көргөн сайын ашынган, аргасыз душман жашынган, атанын кегин алам деп, артынан кууп барат деп, алгыр бүркүт өңдөнүп, бешикте бала тапталат, кармашта баатыр даңкталат, бой жетип бала баркталат, баралына келгенде багынтып душман башалат. Орустарга айтарым, ойлонуп туруп сөзгө кел, сөзүм менен силерди сүрдөнткөнү турамын, сөздүн баркын баалап, үндөшкөнү турамын, үркпөгүлө элим деп, дем бергени турамын, кансыз сактап калкымды, көрсөтүп эне баркымды, көрсөтүп эне жүрөгүн, ок камдап турган орусту көксөткөнү турамын. Кыргыздын кымбат сөзү бар, коркок душман биринчи таш көтөрөт деп коет, жүрөгүңө жеткендир, түшүнсөң бул сөз эп болот. Огуңду орус токтоткун, оңтойлуу жагын болжошкун, кыргызымда салтым бар, алдуу менен алсызды күрөшкө салбайт деп коет, артыңда арбын элиң бар, автомат менен огуң бар. Кыргызымда тынч жаткан кең дасторкон элим бар, башкаруучу беги бар, мейман болуп келипсиз, огуңду койгун сөзүм бар, ойлонгун орус энең бар, эзилген анда жүрөк бар, эзилип энең жаткандыр, уктабай таңы аткандыр, сактагын жалгыз балам деп, теңирден сурап жаткандыр, мергендин огу жаңылса, урпагың орус уланбайт. Кыргызымда бала көп болот, уландар чыгып өрт болот, уландан урпак таралат, кыргын доор көп болгон, кыйкырып жоолор көп келген, кыра албаган кыргызды, бир кезде болгон жылдызды, жылдыздай кыргыз көп болгон, кырылып тоодо аз калган, аз кыргызды сактайын, адамсың мен да барктайын, кыргызымды сага сатпаймын. Кыргызымда түбөлүк сактаганы турамын, жүрөгүңдү оюңду окуганы турамын, кара оюңду кайтар деп суранганы турамын, акыл калчап сен менен сырдашканы турамын. Сурданып согуш баштасаң, түндө курут баштасаң, суречкидей сен болуп, теңирдей алба жазаңды. Тукум курут кылам деп, тууруңдан ажырап, тукумуңдан айрылба, жалгыз балаң окко учуп, уланбай урпак кайгырба. Теңирим турат тең карап, түрүңдү турат эл карап, көп эл менен аз элди мээрим төгүп бир карап. Эсиңе кел деп мен айттым, эпке кел деп мен айттым, Ойлонгон орус деп айттым. Теңириме тапшырдым. Теңдигин орус ойлонгон, ойрондосоң кыргызды, оң кылбас сени Теңирим. Он кылым басып жатсаң да, байлыгын басып жатсаң да, аягында агылып кетериңди унутпа. Баскынчылар башынан кор болгону билемин, жергиликтүү элдери зор болгону билемин. Убагында зор болгон аягында кор болот, өз элге баатыр бел болот. Бул Теңирдин мыйзамы, тарых турат далилдеп. Эне сөзүн эске албай, орус баскынчылары элдин үчүн алып, жүрөгүн түшүрүп, кара оюн ишке ашырууга киришти. Биз мына ушул бүгүн Даткайым дастанынын биринчи бөлүгүн YouTube каналына чыгарууну аяктайбыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн рахмат.